Assalamu алейкум туғандар. Ушул 250 квадрат метр үйдүн отоплениясын бүтүрүп бергенбиз. Башында азыр ремонттор бүтүптүр. Ремонттор бүтүп, радиаторларды коюп, сууну куюп, отту жагып берип, текшерип бердик. Баары жакшы. Үйдүн температурасы дагы жакшы. Кире бериште эле авалный радиаторлор коюлган, 5 ребролуу боковой. 2 точка коюп бергенбиз кире беришке. Кухнясына бул жагында 1 точка. Разнайнегине да 1 точка коюп бергенбиз. Бул жактарга конвектор коебуз деп сүйлөшүлгөндө. Конвекторлор кымбат экен. Ошонун эсебине ушундай кылып бердик. Бул жакта бир бөлмөгө ушундай радиатор коюп бергенбиз. Бул жагына 1 точка. Бул жакта дагы 20 каругадан бирөөнү спалны. Бул жакта дагы ветражнайник зал 1 точка бул жагында. Бул жагына дагы ушундай чоң коюп бергенбиз. Баары ушундай коюлган. Үй сонунысы да. Санузелинде дагы 1 точка коюп бергенбиз бул жагына. Бул 1-нчи этажы, 2-нчи этажына чыга бериште эле бир радиатор койгонбуз. Бүт баары сонунысы да. Внутренний монтаж пластик менен жасалган. Кольцевая система, обычно Ленинградка. Бул жагында 1 точка. 1-нчи этажга эле окшош. 2-нчи этаждын холунда ушундай 2 точка бар. Бул жакта дагы 40 сантиметрлик радиатордон 25 кабыргадан бирөөнү коюлган. Бул жагында да зал, 2-нчи этаж, 1 точка. Баарын жасап бергенбиз. Бул бөлмөдө да ушундай. Бул жакта да 1 точка бар. Буюрса баарын бүттүк. Ысытып тапшырып бердик. Сонун баары. Кечки саат 7:30. Котельница ушул жакта. Битерим котел коюлган. 35 киловаттуу закрытая система. Антифриз куйган вакуумный насостор. Температура 70 коюлган, 68 көрсөтөт. Морлор, мычкалар ушундай жасалган дымоходдор. Бул жагында да заглушка, бул жагында да заглушка. Тазалаган оңой. УПС коюп бергенбиз. УПС битеримдики. Бул башка фирманыкы, битерим эмес. Литий аккумуляторлор менен. Температура 69, обратканын кайтканы 69 айырмачылыгы бар. Циркуляционный насостор 32,8. Ушундай насостор коюлган. Буюрса бүттүк баарын. Караң кирип кетти, котельне жакшы тарта албай калдык. От жакшы күйүп атат. Оттун күйүшү